Телефон бар, менин баламда телефон жок болуп калса, өксүп калам демиш. Деп кантип өксүп калат бала, элестетесиздерби? Мен элестетип көрөйүн дейли. Баардык классташтарда телефон бар, сиздин балаңызда телефон жок болуп калса, сиздин балаңыз өксүп чөртүрөп өлөйүн деп калат. Андай болбойт го. Мен жогорку класстын окуучулары менен, орто звенодогу окуучулар менен иш алып барам. Анан сурайм: кимдин телефону жок, кол көтөргүлө. 10 баладан үчөө, төртөөсү кол көтөрөт. Анан мен сурайм: чөптүрөп калдыңар? Жок агай дейт. О, адетимдинче, телефону бар бала уйкусурап отурган. Дароо тааныйсың: сен телефон ойнойсуң, а кечээ таанып. Телефон жок бала сергек болуп турат сабак, ана шөптүрөп калган. Но жалган экен, а өксүп калбай. Аягында айтам: карагыла, эми байланышып туруш үчүн кантип байланышасың? Мектептен чыктымбы, кеп кал деп чалат кээ бир апалар. Сен мектептен чыгып, актан анчада тура бересиң десем, жок ага, кете берем. Ошону апаң айтып койгун, апаң сени кетпей коет деп ойлоп атат. Анан апалар айтат: каякта жүргөнүн билип туруш үчүн дейт. Мен балдардан сурайм дароо эле: силер эмне, дейдисиңерби? Балдар айтат: жок, биз дейди эмеспиз. Болду да, апаң айт ошо, мен дейди эмесмин дейт. Бир апам мынтет дейт: агай, мен чоң балдарга карап бергем дейт. Чоң баласы 16, 17, 18 жаш имиш. А эмнеге чоңдорго алып бербейсиз десем, биз атасы экөөбүз дейт, атасы экөөбүз жазса, штраф жыйнап атсам, 10 китеп, 20 китеп, 30 китеп болду. Караңыздар, бир апам эмне дейт: мен чоң балдарым эле алып берем дейт. Анан айтып атабыз да, эмнеге алып бересиз десем, атасы экөөбүз таң атпай ишке кетебиз, ишибиз ошондой. Качана десем, 5:30да туруп, 6га барып кайтыш керек. Анан эмне кылат десем, ишке барып алып, чоң балдарына чалат экен. Чалып: эй, тургула, үкөлөрүңдү, сиңдиңди тургуз, кийин тамагын бер дагы, мектеп бала кел тоноогула дейт. Ушинтип чалып эскертетмиш күндө. А мен чоң балдардан сурап берип атам апаңызды, чоң балдардан. Сразу чечиш керек да маселени. Апаң менен атаң ишке барып, сага чалбай калышы мүмкүнбү десем, ы дейт. Апаң менен атаң сага чалбай калган күнү үкөлөрүңдү курсагын тойгузбай, кийинтпей, майка жемектен как көтөрөсүң десем, жок агай, кийинип алам дейт. Тамак бересиң да, ы дейт. Ошону апаң айтып койчу. Апаң переживать этет ал жакта туруп. Адам баласы билим алып турбаса, эмне, ар нерсени ойлоно берет. Ошого биздин аталарыбыз айтып койгон, эмне деп? Билбегенге баары душман. Билбеген адамга баардык нерсе коркунучтуу көрүнөт. Керек болсо, жанагы жумуртка куурганды билбеген келин ошол жумуртка куургандан эле коркот экен. Неге? Кантип кууруйм эми муну, каяка жарам, каяка жарам, а жайы бияка түшүп калсачы деп. Канча туз салат буга же туз салбай пиширеби жумуртканы, өзү да туз болобу? Жумуртка куурганды билбейт, ошол дагы проблема. Билбеген адам ар нерсени ойлоно берет экен. Билген адам аны зайдет, жашай берет, жеңил жашайт. Ошого айтып атат, апалар, билим алгылабы? Жөн эле тамак жегенди билебиз, иштегенди билебиз, кийим жууганды билебиз, бирок бала тарбиялоодо биз артта калып калып атабыз. Эмнеге? Интеллект жетпей калып атат, билим жетпей калып атат. Элементарно балдарга телефон алып беребиз, бирок кантип телефондон чыгаарды билбей калабыз. Бирок билим алып турган болсо, проблема жобу даяр болот. Проблема келет, чечип кете берет, проблема келет, чечип кете берет. Дагы эле Чубак устазга берилген суроолорго Чубак устаздын жообу даяр болгон сыяктуу. Чубак устазга суроо берилет, чөнтөгүнөн жооп таап бере берет күндө эле. Билимдүү адамга жашоодо проблемалардын баардыгына чөнтөгүнөн жооп жүргөндөй эле. Ал проблема чечет жана жеңил чечет жана жыргайт. Билими жок адам проблема келет, чече албайт, кыйналат. Проблема келет, чече албайт, кыйналат. Проблема көбөйүп кетет, стресске түшөт, анан бир күнү карып калат. Значит, билим алган адам жаш болот. Билим алган адам илимде да жаш болот. Неге? Канча көп билим алсаң, денеңдеги клеткалар ошончо көп алмашат. Азыр менде кээ бирлер жап-жаш туруп, бетине буруч түшүп кетти. Неден калды? Окуш эле кишилер. Жашыраак болот, сулуу болот. Ошон үчүн, туугандар, телефон темасын айткан сөздөрүңүздөрчү бул сыбап кечпейт. О, Баткенде сабак берип атсам, бир апа айтат: агай дейт, десем, биз карантинде бергенбиз акыркы телефонду. Башка апаларга жакпады могу. Ооба, туура, карантин алып бергенбиз да дейт. Анан мен сөзүн угуп бүтүп сурап атам: «Сиздерде дагы деле карантин бүтө элек?» десем, «Жок, бүтпөйм», — деди. «Канча жыл болду?» десем, «4 жыл». Ушул 4 жылдан бери карантиндин образынан чыга элек деп. Кара, интеллект ойлоно албайт, өлчөй албайт, жети өлчөө жок. Жети өлчөш үчүн маселени интеллект, билим керек.